Урматтуу жарандар, сиздер үчүн маанилүү билдирүү. Орнотулган банкоматтар жана төлөм терминалдары фасадтын түздөн түз сызыгында жана эч кандай тосмолорсуз жайгаштырылышы керек, бул жерде көрсөтүлгөндөй. Валюта тактасы имараттын фасадына кире бериштин оң же сол тарабына, бул жерде көрсөтүлгөндөй, параллель ыкма менен орнотулушу керек. Орнотулган өлчөмү: бийиктиги 1200, туурасы 800 миллиметр. Балкондор жана лоджиялар өзүн билемдик менен айнектөө, габариттерин өзгөртүү, сыртын каптоо жана жылуулоого жол берилбейт. Балкондор жана лоджиялар жумушчу долбоорго же имараттын фасадынын паспортуна ылайык бирдиктүү стилде болушу керек. Кондиционерлердин тышкы блоктору терезенин үстүңкү бооруна байлануу менен бир огу боюнча орнотулушу керек жана бул жерде көрсөтүлгөндөй бирдиктүү сүрөтү бар декоративдик тор менен орнотулушу керек. Курулуш нормаларына жана эрежелерине ылайык ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн баардык шарттар түзүлүп берилиши керек. Терезе жана витриналар бирдиктүү стилде чечилиши керек, аларды чаптамалардан жана кошумча конструкциялардан тазалоо керек. Баардык кири төптордун фасадында бирдиктүү мүнөз жана жайгашуу тартиби болушу керек. Маалыматтык такталар имараттын фасадына кире бериш топтордун үстүнө регламенттелген өлчөмдө бирдиктүү горизонталдык огу боюнча жайгаштырылышы керек. Ошондой эле бизде катталган товардык белги боюнча көп суроолор жаратылат. Андай учурда сиздерге катталган товардык сертификатыңызда кандай көрсөтүлгөн болсо, ошондой жайгаштырсаңыз болот.